Окуган кыз кымбат турат. Ал бардык жагынан реал карашты үйрөнүшүбүз керек да. Математика жагынан эсептеп көрө турган болсок, чындыгында окуган кыз бар жоктон плюс. Мисалы, врачтык окуду, диплому бар. Эгер бирөөгө тие турган болсо, ал бар жоктон колдойт. Жок дегенде элине пайдасы тиет да. Макул, иштеп келбесин, эрине акча алып келбесин же тирүүлүккө бир акча алып келбесин, продукт алып келбесин, алып келиши дагы шарт эмес негизи. Бирок жок дегенде элине жардам берип атпайбы. Бул эмгек кылып окуду да түнү күнү. А бирөө сааттан кечке ойноп күлүп, жыргап эле жүрдү. Эки кызды салыштырып көрө турган болсок, бирөөсү жалкоо, сааттан кечке телефон чукулап уктайт, каалаган ишин кылат, туулган күнүгө барат, вечерме вечер жүрөт, а бирөөсү түнү күнү тынымсыз окуйт. Баа бере турган болсок, реал карап туруп, окуган кыз чындыгында кымбат турат. Демек, кээде көздү жумуп туруп эле окуган кызды ала турган болсок, балдарыңа тарбия берет да, балдарың билимдүү болот деген. Ошондуктан аракет кылайлы окутканга кыздарыбызды и кыздар болсо окуганга. Окуган кыз кымбат турат, унутпайлы.